Ассалому алейкум! Назарыңызда Десин ТВ Ютуб каналы. Урматтуу көрөрман, биз касиеттүү Баткен жергесинде турабыз. Мына ушул Баткендин Сох анклавына кеткен жагы экен. Азыр мен ушул мени жолдон тосуп алган агам, ушул экөөбүз ага ини болуп, Рахман агайдын досу болот эле, Рахман Ыразовдун. Бул кишинин аты дагы Рахманберди ажы. Ушул ажы мени кечээ Миң Чынар деген жерден тосуп алып, анан өзүнүн чарбасын көрсөтүп жатат. Мени абдан кызыктырды, көп тарбиялык маанилери бар. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Рахман аба, Рахман аба, мен ушул Баткен десе эле адамдар ар кандай ойду ойлошот. Баткендин жашоосу кандай экен, Баткен тополоң эле боло береби, анан тигиндей мындай деп ар түрдүү ойлор бар да. Мен ушул Баткендеги өз мээнети менен иштеп, кандайдыр бир ийгиликтерди жараткан адам катары ушу сиздин чарбаңызды көрсөтөйүн деп чечтим. Рахмат. Бул сизде ушул күрүчтү шалысын актай турган ак жубаз бар экен. Албетте. Бул ак жубазыңызды азыр элдерге көрсөтүп берели. Сиз Баткен жеринде ак жубаз көп эле экен, бирок сиздикинин өзгөчөлүктөрүн ушуларды айтып берсеңиз. Өзгөчөлүгү эле бул жер, курулган жер Бакытбай бир жаткан тала, бир суудан бир 300-400 метр дашеди. Муну бир бульдозерлар менен 91-жылы кылдык. Мунун өзгөчөлүгү эле адамдардыкынан баары эле бир эле ак жубаз, бирок только бул керектүү адам колдо адамдарга. Мында только ар бир келиге өзү автоматически салынат. Өзгөчөлүгү ушу. Бул 91-жылы курулган ак жубазда 1 тонна 700 кило күрүч 7 саат, 6 саатта чыгып адамдарга. 1 тонна 700 кило? 1 тонна. 2 тоннага жакын. 7 сааттын ичинде 2 тоннага жакын адамдардын күрүчү чыгып турат. Мында күз маалда, сезон маалда ушу адамдар аябай ушул жерде. Биринчи, Кыргызстан боюнча биринчи курулган бул ак жубаз. Жок эди мунун жөн эле суу ак жубаз, башка Ресурско барады, Өзбекстанда барады. Муну кокондук досторумдун аркалуу курганмын, ошолордун күчү менен 91- алгоо заманда. Ондо бирөөдө бар, бирөөдө жок. Ушулар менен эң күчтүү досторум, армияда дос болуп, ушулар мага жардам берип, ушуну куруп берген. Алдын жөн эле суудун ак жубаздан, кийин заман өзгөрүлүп, бул мына автоматический менен кылып курулду. Мунун өзгөчөлүгү шланги менен түшөт ар бир келиге. Бирок шуну бир Абдысубхан деген балам өзү чыгарып, өзү кылып. Өзгөчөлүгү ушул. Өзү балаңыз өзү чыгарып? Өзү кылып калган. Азыр көрсөтүп бериңизчи, кана. Мына күрүч түшөт, шалы түшөт адамдардын. Мынакей эки капты ушундай койсо, 74 кап шалы батат дейт. Ушул жерге? Ушул жерге 74 кап. Бул 1 саатка, 1 сааттан ашыгыраак, 2 саатка жакын. Мына бул жерден чыгып, мындан барып, мындан барып, мындан келип, мына. Азыр мына кана, түшүндүр. Буга түшөт. Мына бияктан чыгат экен. Буяктан чыгат, мындан буга чыгат, мына апара мындан чыгат дагы, бул барып төбөдөн чыгып, анан шланги менен, шланги аркылуу гана ар бир келиге түшөт. Адам эч качан, кыскасы, жалыштыктан келип шалыңды актап кетсең, жараша берет. Мынау труба экен да ушул? Ушунан чыгып, эмнеге чыгып барып келет. Анан жанакы ар бир эмеден мынабу. Мына ушул труба экен да. Мына ушу труба. Мына, урматтуу көрөрмандар, мына ушул труба экен, мына. Мына балдар мына актап атат. Ушул аркылуу күрүч түшөт экен, мына. Бул ар бир келиге барат. Буну эмне деп коет, мына аппаратты? Муну робот дейт. Робот. Робот дейт. Буну дагы колго жасашкан ошол өзбекстандык мастерлер. Кытайдын колдо жасашкан, Кокондо жасалган булар. Канча, сиз ошо 90-жылдары эле кытайлык бар? Бул какой то 2005, 2007-жылдар болгон, ушундай болгон. Бул жакында эле, точно жылын айта албайм, жакында эле чыккан. Мунун только суудан мындай келеди. Бул жакында. Азыр биздин совхоздо камыда 20, 20дан артык, 30га жакын ак жубаз бар. Бирок мындай мындай шланги менен түшкөн ак жубаз жок азыр. Шлангенин аппараттары, тетиги турган бүт ушул ошол жерден ушул жака соргузуп. Бөлүп бөлүп берет экен да каалаган. Бөлүп бөлүп берет. Мына ар бир келелерге 135 килодан, 150 килограммдан күрүч батат. Шалы. Шалы батат я, күрүчтүн өзү батат. А, күрүчтүн өзү. Шалы ояктан чыгып, күрүчтүн өзү. Мына балдар актап атат. Мына сезон башталды. Кудай кааласа, ушу элге кызмат кылып атабыз ушинтип. Мынабу бул даяр. Лазер деген күрүч бул. Лазер деген күрүч Лазер экен. Күрүч. Азыр 100 сомго таталап, чамасы акчасы ушундай килограмм. Лазер деген. Үч кылды, төрт кылды күрүч чыгат: лазер, дөзүрө, жайдары дөзүрө, узурос, андижан, аланга деген күрүчтөр чыгат. Ким каалаган акжыбазга барып актай алат. Баягы айтканымда, мына ошол акжыбаз менин ушу роботторго 1 тонна 700 килограмм күрүч батат. Неме, Рахман аба, өзүңүз дагы күрүч эгесизби? Эгемин. Канча? Азыр 5 гектар күрүч жайым бар. Күрүч жайыңыз. Өзүм 10 жанмын. Ар бир жанга 445 сотуктан берген, 450, 4 тонна, 4,5 гектар үлүшүм бар. Өзүмдүн айта сайын чыккан жерим бар. Жакшы. Ажаба, неме, мына мен сиздикинде ушуну менен экинчи жолу конок болуп отурамын. Өзүңүздүн үй бүлө, бала чака жөнүндө айтсаңыз, тарбия жөнүндө сүйлөшөлүчү. Ушундай мына өзүңүздүн балдарыңыз иштейт экен, азыр бияка өтүрүп. Өзүмдүн балам, мурун үч рабочийм бар эди. Балдарым жаш эди 90-жылдары. Азыр сегиз уулум бар. Өздөрү кылып, өздөрү, алты келиним бар. Кудайга шүгүр, балдарым ичпейт, чекпейт, ошо атанын сөзүнөн чыкпай турган балдар чыкты. Бул менин бактым. Жакшы. Бизде ушул акыркы кездери бир батыштын бир мындай адеп ахлактары кирип, бизге, динибизге туура келбеген. Ушундай да бир туура тарбия берүү үчүн биз кандай кылышыбыз керек? Азыр адамдар ушу билбей, сиз өзүңүздү туура тарбиялап атам деп ойлойсузбу балдарды? Балдарым ичпесе, чекпесе, көп барып тойкана, вечерлерге барбайт, ара нас чекпейт, сигарет чекпейт. Бул семьяда жалганчы болбосоң гана балдарың дагы жалганчы болбойт экен. Өзүң жалганчы болбой, өзүң балдарга туура жолду көрсөтсөң, балдарың дагы ушундай болот экен. Эми, Рахман аба, сиз өзүңүз ажыга барып келген кишисиз. Мына ушул эми өзү рабочий, ушу иштегендер балдар экен да. Эми кээ бир жерлерде ак жубазда күрүчтү алып коюу, анан андай мындай нерселер болот экен. Балдарга кандай тарбия берип атасыз? Балдарым, айтканым, мына ушу топто мына азыр жүрөт келинчек дагы, мунун көп сөздөрүн айтам: балдарым, бу жерде күрүчтөр эң калып кетет, эгелери кетип калат, тонна тонна күрүчтөр иштесе. Мына ушу турган балдарга баары мага ишенгени үчүн таштап кете берет. Эмнеге? Арам акча арамдан беника болгон балага дагы жакпайт деп достордун сөзү бар кокондон. Ушуну мен көп балдарыма эскертем: балдарым, арам буюм жакпайт, эгер сен өзүң арам болсоң, кыла бер деген. Ушуну эске алышы, балдарым эч балага тийбейт. Ишеничтүү. Ишеничтүү. Бирөөнүн акы эч качан жакпайт экен. Алал гана жатат, алал чөкпөйт, күйбөйт. Ошол калып кетет. Бул мына 1 тонна күрүч калып кетет, шунан бир челек алып койсо, эч ким билбейт, эгеси вообще билбейт. Каттыктыгынан ушу балдарым, арамга тийишпегиле, менин балам болсоңор, алалдан бина болсоңор, тийишпегиле деген көп сөздөрдү кайталам келин кесегиме. Рахман аба, дагы бир суроо да. Ушул азыркы заманда кээ бир адам начар жашайт чын элечи, өзүнөн көрбөйт, мамлекеттен көрөт, башка бирөөдөн көрөт, өзүндө күнөө жок. Анан эле начар жашайт да. Бул эмне эми, бул ушул пешенеге жазылган нерсеби же адам кандай өзүнүн жашоосун өзү кылса болобу? Мисалы, сиз кандай үй бүлөдө чоңоюп, кандай катмардан ушул даражага жеттиңиз? Эне тарбиясында зоройгонмун. Өтө мындай союзда ичип ичип ушундай өзүмдүн башымдан көп нерселер өткөн. Муну айтып отурса жомок. Мен ушу. Жакшы жашашты тынбай иштеш керек экен, тынбай эмгектениш керек экен. Бирок мен көп бир макалды пайдаланам: «Бейгам адам кар болот, ыбайма ачыр бай болот» деген. Ыбайманын алты түрү бар экен. Ушу ол бүтпөдү, бул ишим бүтпөдү деп жүгүрүп желип жаткан адам бирөөдөн кем жашабайт экен. Аракет кылыш керек. Аракет кылыш керек экен. Ал бейгам эртең болот, эртең болбосо бүрсү болот деп бейгамдык кылса, кар болот деген. Көңүлүң ток болуп эле эчтекени кылбай жүрө берсең, өмүр бою жарыбайсың. Аксакалдардын сөзүн эшитип, балдарыма ушул сөздү көп кайталайм: «Балдарым, эмгектенгиле, убайыма кылып бүтүп». Бул айттым, убайманын алты түрү бар экен, ушу жакшы түрүн карманып. Жаман түрлөрү кандай болот ал убайманын? Бакыттуу баласы иштеп атат, сен эмне иштебейсиң, сен качан мындай болосуң деген, бул жаман түрү. Ол бирөөгө хасад убаймачы бул. Бүтпөй калыптыр, балам, качан кыласыңар, мен кылайлык, бүтүрөлүк деген, бул жакшы түрү убайманын. Бейгам адам газ токуп эле жата берсең, бейгам, мисалы, туура. Ооба, мына сизде сегиз уул бар экен, кудайым берген, бир кызыңыз бар экен. Ушул балдарыңызды тарбиялоодо ушул сиздин айтканыңызды кылбай койсо, эми ар түрдүү да. Азыр, мына азыр атаңы сотко бер деген мыйзамды чыгарып атышат да. Атаң туура эмес кылып койсо, сен сотко берсең боло берет экен да. Сиз балдарды тарбиялоодо ушул сиздин айтканыңыз айткандай, дегениңиз дегендей болобу же сизде дагы ушундай балдарды акарат кайтаруу болобу? Келиндерим карап турат, мына балдарым. Менин бир сөзүм эмне болсо, эки болсо, бир эмне болуп калса, өтө капа болуп кетем, балдарымдан капа болуп кетем. «Балдарым, ушу силерден үмүтүм мындай эмес эди» деп капа болуп кетем да. Ушу балдар ушу ата эненин айтканын кылса, эртеге дагы өзүнүн балдары дагы өзүнүн айтканын кылдыра алат. Сизди көп капа кылышпайбы? Жок, мен да капа деген мындай кылган жок. Бирок мен балдарыма качан иш кылып атса, ичим ачыса, ошону гана бала кылам. Качан муну кыл, ону кыл, ондай кыл деп кыла берсең, ондой балдар ата энени күйдүрүп коет. Муну кыл, аны кыл деп. Балдар өзү тарабынан демилге көтөрүп иштеп турса, сиздин бооруңуз ачышса, ушу ишти бала кылып ырахат алсаң, ата экениңе. Ушу балам көп иштеп койду, кичине дем алса болот эле деп бала өзүнөн чыгарып. «Балам, кой, эртеге бүтөт, сага жан керек, иш бүтпөгөн иш барбы?» десең, ушунда гана ата ырахат алат. Кайсы ата гана өз үйүндө сөзү өтүмдүү болсо, дайым кылып аткан иштерине ыраазы болсо, ушул ата бактылуу деп сеземин. Эми Рахман аба. Чайга ким келет, чайга? Өзүңүздү сиз бактылуу атамын. Албетте, мага мындан артык бир кап, эки кап тилланын кереги жок, алтындын кереги жок. Өзүм босогодо жашасам, сөзүм босогодо калса болду. Эми мына азыр ушундай өзүңүз дыйканчылык кылып, өзүңүз ушул ак жубазды, ушул ак жубаз дегендин эң алдыңкы технологиясы сизде экен. Мындан сырткары мал кел дегендей барбы? Мал, кара мал дагы кармайсызбы? Кара малым бир 20 чакты, андан ашыгыраак кара малым бар, эки атым бар, кудайга миң шүгүр, балдарым карап атат. 100 тубар коюм бар, дача кылып атам. Колумдан келген нерсени ушу барынкы кыштакта ушу жакшыраак жашайынчы деген ылтынычтын. Аракет кылса, Баткенде болобу, Ташкентте болобу, жакшы жашайт. Аракет кылбасаңыз, Америкада болсоңуз дагы. Эртеге бүтөт десең, бир жылдан кийин дагы бүтпөйт. Аттарыңыз дедиңиз жана, эртең менен атты көрдүк эле, тартсак болобу? Аттап чыккын, аттап. Ат кандай, улакка жүгүргөн ат? Улактын аты, улактын аябай. Балдар ат, улак чабышабы? Кичине бала, мына ушу балам ушу чабат. Атты көрүп коелук, ат кандай ат экен. Мына чабандасы болот. Могу техникалар дагы өзүңүзгө караштуубу? Өзүмдүкү бүт. Мына техникалардын түрү бар экен. Эски союзда жаңы чалганмын, бул турат форттар, тракторлор. Могу турган эмне бул? Бул эмне дейт, бул күчү дейт, ушундай экен. Бул жем чыгарат. Союз маалда бул биздин совхоздо бирөө эмнеде исме менен иштейт эле. Бул кечеги күндү 17 000 эмнеге жем чыгарып турган аппарат ушул. Бул союз маалда мунун аппарат мынандай мүмкүнлөрү, башка жүдө көп эмнелери бар. Муну алып коюп, өзүнөн чыгарабыз, кудай кааласа, жем кылам деп эмне кылам. Азыр. Атты көрөлүк анан. Мынакей, урматтуу көрөрмандар, азыр биз улакка чапкан атты көрөлүчү. Атты баалагандар өзүңүздөр билесиздер. Кечээ Тынар келип. Тынар Курбаналиевпи? Курбаналы көрүп, Рахман аке, жакшы атыңыз бар экен, кудай кааласа, сизге келип бир мен дагы бир бээни подарка кылам, кудай кааласа, бергениңизди бересиз деп өздөрү мени дагы сүйүнтүп кетти. Жакшы адамга жакшы адам жолугар. Ана атты көрөлү. Мына жаныбар, тулпар. Мына. Азыр 11 жашар болду. Чабандеси жанында турат. Мына ушундай. Атты көрөлү. Эми аттын мүнөзүн, кичине өзгөчөлүктөрүн айтып коесузбу? Кандай бул башкалардыкынан айырмасы бул ат? Өтө жоош. Үстүнө чыксаңыз, анан өнөрүн көрсөтүп, бирок таста өтө жоош, мындай жакшы мамиле кылып, мүнөздөрү жакшы. Чабышы жакшы, анан башы жумшак, өтө жумшак. Токтогондо жакшы токтойт. Жыйынга жакшы келет. Жакшы. Эми бул атты канча жылдан бери тарбиялап, каяктан алгансыңар? Ноокаттан алып келишкен. Ноокаттан келген, э? Ооба, 4-5 жыл болуп калды. Өзүңүздүн колдо? Ооба. 5 жыл болуп калды. Жакшы. Рахмат. Мына ушул бул меймандар үчүн салынган. Болгон Өзбекстандан келет, менге тынымсыз эле келип кетип турат, кудай кааласа. Үйүмдө мейман үзүлбөйт. Бул атайын салың ушундай салып коюпсуз да мейманкана кылып, э? Биягы да күн бияка кетсе, биякта отурушуп, гарда ойношуп, шахмат ойношот өзбек Кокондон чыккан меймандар. Күн аяка кеткенде наркы айванга өтүшөт. Азыр эми бул нерсе токтоп калды. Бул ташты бул 2009-жылдан бери бул кокондуктар чыкпай токтоп калды. Кокондон көп келчү экен да досторуңуз, э? Постоянно шу этке келип дем алышып, ояка кетет, Хайдаркенге. Биягы Сох, Өзбекстан. Биягы Сокко кетет. Мына ушу менин туруп аткан имаратым. Шуну бир балдарга салып берсем деп. Урматтуу көрөрмандар, аябай азыр мына камерада кичине көрүнүп атат. Мынау бияк узундугу канча болуп калат, Рахман аке? Биягы 28 метр. Охо, биягы туурасычы? Биягы 24,5 метр. О. Бул неме? Муну өзүмдү көрсөткөнү саганым жок, Бакыт. Муну мына кыштактан мен какой-то бир 300, бир 500 метр, ярым километр алыста жашайм. Мейман сыйман бир маарака болсо, бирөөнүн үйгө тарткыла мен деп меймандарды алып келсең, кошуну колом узак. Ошон үчүн да дашка ишканамды алдыга салдым, келген меймандар. Анан маарака шаракалар болсо, балдарым кыйналбасын деп салдым. Бунун немесин, проектисин ким чийди? Өзүмдүн мен менен ойлонуп, шуну өзүм меймандар келсе, ада этаж петажга куш келипсиңер деп чыга бербей, бир жерге эле шуну топтоп салдым. Мына, урматтуу көрөрмандар, мындайынан ушул жер менен кирип кетет экен мына. Дарбазасынын аралыгы 5 метр. Мына ушул жерде чоң дарбаза болот экен да. Мына турбалар, бул турбалардын ичине цемент куюлган да. Цемент куюлган, арматура орнонгон. Мына ушундай, мына биягы, биякта мына оң жакта чоң бөлмөлөр турат. Биякта ана мына бер ортодо ачык жер экен, эмне болот бери? Үстү жабылат. Ачык балдар, меймандарды эки жака өзүм балдарым ойной турган эле жер. Мына бүт мынандар айван болот мындай. Айван, круглой айван. Круглой айван. Только гана ортосу ачык болот. Мына этке алып фонтан болуп, бир өзүчө суу айланып тура турган кылып коемун. Суу болсо өзү айланып түшөт деген ниетим бар. Жакшы. Ано нар жагы ачык эмне, эшик болобу аягында? Нар жагы сери болот, меймандар келсе отурат, дарбаза болот, ачып жабыла турган. Бир шамал памал болсо жабылат, күн ысып кетсе ачылат. Меймандар үчүн. Нар жака адам өтүп кете бере турган нерсе болот. Марал өтүп кете берет. Нар жака өтөт. Ачылып жабыла турган электрический кыласыз. Электрический кылам дейм, кудай кааласа. Кнопка албаса, дарбазалар ачылып жабылып дагы. Сүрөттөйдү кылып коесуз. Мындай болсо деген ниетим бар. Бул кухня. Бул меймандар үчүн узуну 11 метрлик үй. Мына өзүмө караганда ушу душ дагы ичинде, туалети дагы ичинде. Өзүңүздүн бөлмөңүз. Кемпирим менен. Бүт. айланган ушундай, мыналар да мейманкана окшойт. Булар эми келген меймандарга кең келсе отурса, бул эшиктер адер ого буйга жүгүрбөй, үйдөн чыгып эле: «Куш келипсиздер, куш келипсиз, Жалал Абаддык меймандар, Базар Коргондук меймандар», – деп. Кудай кааласа. Жүгүрүп, ол эшикке мындай эле аттап, «Куш келипсиңер» дегенге үч эле эшик бир жерде, алты эшик бир жерде. Бул жагында үч эшик, бул жагында үч эшик. Бул эми өзүңүзгө караштуу ушундай имарат болот экен. Балдарыңызга үйлөрдү салып бөлүп койгонсуз. Балдарым үйдө конок болгонсун, билгенсин. Ооба, баягы. Чоң катта үйлөр бар. Ооба. Бирок бир арам нерсе мага аралашпайт. Ар кимде ким болсо, ушинтип сүйлөйт. Бирок арам аралашканды өздөрү билбей калып атат. Ошон үчүн биздин, эгер эч ким арамга аралашпаса, өлкөбүз өнүгүп, өсүп кетиши эч эмес. Биздин азыркы бай көпөс чоңдорго айтып кое турган нерсе, сөз экен да ушул. Алал менен турмуштабы, кайта жашаган өлкө эч качан жерде эмне өнүп өсүп кетиш эч кандай эмес. Себеби алал да ол. Рахман аба, мына жакшы сөздөр сүйлөндү. Ушул берүүбүздүн акырында ушу кыргыз элине бир айтып кое турган эмне деген каалооңуз бар? Кыргыз элине ушу жакшы башчыларга ээ болсок. Садыр Жапаровду мен жаман дебеймин, кардым ток, үстүм бүтүн. Бирок жакшы башчы келсе, жакшы ийгиликтерге жетсек, бири бирибизден налыбасак, о депутат жеп койду, бул депутат жеп койду дебесек, баардыгы жакшы болдук, өзгөрүлдүк, өндүк, өстүк деген заманга келебизби деген үмүтүм бар. Бирок баягы Тынар айтмакчы, өсүп атат, макаран дагы өсүп атат, бензин дагы өсүп атат. Бирок өскөнүбүз менен баягы кымбатчылык болуп атат. Эми ушул Алладан сурайбыз. Жакшы, Кудайдан сураймын, эли журтум тынч болсун, эч ким мурду канабасын, мүдүрүлбөсүн, заманым оңолуп, жакшы ушу. Тополоңдор болбосун эч качан. Тополоңду, эй, кичине гана үйүңдө тополоң болсо, канча кыйналасың. Тополоңдор, митингдер болбосо. Ар ким иши менен иштесе де, жүрөгүбүз ушундай ток болсо, өнүп өсүп кетип атабыз деп. Качан өнүгөбүз деген мезгилде турабыз азыр. Биз дагы өзү өнүгүп кетет экенбиз деген ойдо жүрөбүз азыр. Кудай кааласа, бул дагы заман, кудай кааласа, келип калар, ким билет эми. Рахмат, Рахман аба. Сиз дагы үй бүлөңүз менен, бала чака неберелериңиз менен тынч болуңуз. Буюрса, кудай кааласа, ушул үйлөр бүткөндө жазда келип, дагы бир сонун съемкаларды кылалык.